Балдар биздин келечек дейбиз. Анткени менен арабызда дал ушул келечегибизди талкалагандар да жок эмес. Владимир Медведев аттуу бул адам 10 жаштагы жана 13 жаштагы өгөй балдарын кайырчылыкка зордоп чыгарганы аз болгонсуп, кадимки иттей кылып чынжырдап байлап, сабаган күндөрү да кыйла эле кайталанган. Ал эми балдар ар кимге колун сунуп тапкан акчаны өз балдарына кайдыгер караган энеси жана кара мүртөз өгөй атасы арака жумшап келген. И что он заставлял вас делать, ваш отчим? Попрошайничать. Да? Не, в Ивановке вообще. В Ивановке, да? Вот мы если не пойдем, то он бил нас и в погреб закрывал. Вот так продолжалось это. Продолжалось. Потом я убежал, и меня сюда привезли. А братик твой Андрей? А он там остался. Потом его только привезли потом. А вот соседи, они что, не знали, что вас бьет папа? Что Знали, они его боятся. Мы сами покупали себе кушать. Поэтому А вы попрошайничать выходили, вам деньги давали люди или что делали? бывали, кушать давали. И все эти деньги вы приносили домой, да? А сколько денег вы могли заработать? По-разному. 100, 150, 200. Учурда бир туугандар Бишкек шаардык мэриясынын алдындагы кароосуз калган балдарды реабилитациялоо борборунда. Бул жер биз үчүн ыңгайлуу. Окуйбуз, ойнойбуз, тамактанабыз. Эң негизгиси бизди бул жерде эч ким урбайт дейт балдар. Анткени менен бир туугандар жаңы келгенде бир топ кыйынчылыктар болгонун айтат борбордун психологу. Ну, они могли заматериться на младшего ребенка, могли ударить, понимаете, вот такие вещи. Ну и плюс, конечно, вещи начинают свои там какие-то мелочи прятать или чужое брать, тоже прятать. Но это все улица. Ну вот старший брат Александр, это нам привезли с ОПСД из Катинского района ребенка и сказали, что ребенок ведет бродяжнический образ жизни, не ходит в школу и попрошайничает. Вот так ребенок нам попал. Как давно это случилось? Это произошло летом, в июне месяце. Мы выехали в эту семью в качестве ОПСД, вот, ЭДН выехали, приехали в семью, начали когда говорить, и оказалось, что есть еще один ребенок. Он тоже ведет такой же образ жизни, бродяжничает, попрошайничает, вот. И комиссия пришла к выводу, что ребенка тоже определить к нам для психологической работы и социальной поддержки ребенка. Эне ыйык, эне кымбат баарынан деген саптар ар бирибизге белгилүү болуп чыгар. А бирок өз наристелерин кордотуп, анан да тирүүлөө жетимчиликке дуушар кылган аял заты эне деген атка татыктуу. А если бы отчима сейчас вот дома нету, если бы его не было, вы бы к маме хотели бы пойти? Не знаю, он опьется, бил. А мама ваша? А мама ничего не говорила ему больше. Она видела, да, как он вас бьет и молчала всегда? Кабыргасы ката элек кичинекей балдарды кордогон Владимир Медведев буга чейин 4 жолу сот жоопкерчилигине тартылган. Бүгүнкү күндө анын үстүндө 5-чи ирет тергөө иштери жүрүп жаткан кез. Могу подвалда кармап, ана могу чынжырлар менен мойнунан байлап, могу керебетке байлап койчу. Көрдүңөрбү? Ана могул жерден кирет экен ошол жакачы. Могу эшик кичинекей. Кадимки деле камап, анан байлап койчу экен да ошол жерге алып барып. Кылмыш жаза кодексинин 157 статьясы менен жоопко тартылып атат. 157. Вовлечение несовершеннолетнего в антиобщественную деятельность деген бар. Ошондой 5 жылга чейин жазага, 5 жылга чейин соттолушу мүмкүн да. А жубайына баары бир. Бул балдар ойлойм ушул эч кандай бир кызыкчылыгы жоктой да, булар как кереги жоктой бул аялыначы. Өзү 5 айлык боюнда болсо, анан өзү да кош ичет. Балдар алып келгенде бул немеси экөө жана сожитель экөө отуруп ичип, жеп ошентип. А балдарды ушундай жолго салчу да. Кичинекей балдардын убалына калган Владимир Медведевке кандай жаза коюлбаса да аз болуп чыгар. Ал эми өз балдарына кайдыгерлик мамиле жасаган Оксана да жөн калбастыр. Ит үрө берет, гербен жүрө берет демекчи бул окуяда эң негизгиси кичинекей балдардын келечеги көрүнөт. Эки бир тууган туура жолго түшүп, эми алдыдагы жашоосу жагымдуу болсо деген тилектебиз. А вот ты вырастешь, Саша, кем ты хочешь стать? Я вообще милиционером. Почему? Не знаю.
Андрей, а ты вот вырастешь, ты кем хочешь стать? Громко скажи. Миром.